Өзбекстандын президенти КРВга каршы дары каражатынан 19 баланын каза болгондугуна байланыштуу фармацевтикалык тармакты өнүктүрүү боюнча агенттиктин жетекчиси Сардор Кариевди кызматынан бошотту. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Шерзат Асатов билдирди. Президент бул кырдаалды катуу сынга алган. Самарканд менен Кашкардариядагы балдардын өлүмү бул аймактарда көзөмөлдүн жоктугун көрсөттү. Мен фармацевтикалык агенттиктин башчысы Кариевди кызматтан алдым. Буга күнөөлөрдүн баары мыйзам алдында жооп берет деген президент. Кариев агенттикти 2019-жылдан бери жетектеп келген. КРВга каршы ДОК-1 Макс дары каражатынан 18 бала каза болгондон кийин Өзбекстан Республикасынын мамлекеттик коопсуздук кызматы кылмыш ишин козгогон болчу. Күнөөлүүлөр аныкталса 18 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Бул окуя боюнча дары каражатын импорттогон тараптын өкүлдөрү жана дары каражаттарын стандартташтыруу илимий борбору жоопкерчилиги чектелген кызматкерлери кармалган. Тергөө иштеринин алкагында бул дары каражаттарында уулуу заттар бар экендиги аныкталган. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов фонограмма менен ырдоого тыюу салды. Тиешелүү буйрукка 30-декабрда кол койду. Министрликке караштуу бардык маданият билим берүү мекемелеринде оюн, зоок, филармония, концерттик залдар, кино залдар, клуб, музей, китепканалар, концерттик программаларда, маданий иш-чараларда имараттын менчик же ижара экендигине карабастан вокалдык аткаруучулук өнөр жандуу үн менен аткарылсын деп жазылат буйрукта. Министрликтен маалымдагандай фонограмма менен ырдалган учурда катталган жоопкерчилик ошол мекеменин жетекчилигине жүктөлөт. Буйруктун аткарылышын министр өзү көзөмөлдөй тургандыгын белгилеген. Экономика жана коммерция министрлиги автоунаа катализаторундагы металлдарды, калдыктарды чет өлкөлөргө ташып чыгууга тыюу салган мыйзамды дагы 6 айга узартуу боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Айтылган мыйзам долбоордун түшүндүрмө катында унаанын түтүнүнөн бөлүнүп чыккан улуу заттар экологияны булгап, адамдардын ден соолугуна зыян тийгизип жаткандыгы айтылат. Айта кетсек, катализаторду чет өлкөлөргө ташып чыгууга ушул жылдын 1-августунда 6 айлык мөөнөткө тыюу салган. Бул долбоордо ошол тыюунун андан ары узартуу сунушталып жатат. Катализатор унаадан чыккан азот кычкылы, из, көмүр кычкыл газы сыяктуу улуу заттарды тазалап турган чыпка. 2022-жылдын 11 айынын жыйынтыгында бажы кызматынын казынасына 65 миллиард 600 миллион сом түштү. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Самат Исабеков билдирди. 2021-жылга салыштырмалуу 158,2%га көп. Башкача айтканда, өткөн жылга салыштырмалуу 24 миллиард 200 миллион сомго көп каражат чогулду. Жылдык план болжол менен 90,4% аткарылды. Же 6 миллиард сом аз болууда. Бирок декабрь айынын жыйынтыгы менен планды аткарабыз деп айтылат билдирүүсүндө. 2022-жылга салыштырмалуу болжол менен 98,5 миллиард сом суммасындагы жылдык план коюлуп, ал сумма 73 миллиард 700 миллион сомго өзгөртүлгөн. 3-январдан 5-январга чейин өлкө аймактарында аба ырайы катаал болот. Бул күндөрү тоолуу аймактарда ашууларда көчкү жүрүшү мүмкүн. Айрыкча төмөнкү унаа жолдор өтө кооптуу экендигин өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертет. Мырзеке, Каракулжа, Алайкуу кан жолу, Алабука, Канышкыя кан жолунун Чапчыма ашуусу, Красная Горка, Акташ кан жолу. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги унаалардын ортосунда 500 метр аралыкты сактоону, кокус кырсык болсо 112 номерине кабарлап коюуну өтүнөт.